Достор, кандайсыздар? Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул жерде биз 10 доллар салып алдык. Эми task деген жерге кирип, 10 доллардын заданиясын аткарабыз. 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Задание аткарылып атат. Мына ушул жерге кирип эле басып коебуз. Задание аткарылгандан кийин withdraw деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам, копировать этип алам. Мынакей, 2 доллар 80 цент деп жазып алдым. Бул жерге адрести койдук. Ошол адрести Bybit биржасынан алдык. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Пароль туура эмес болуп калды. Азыр тууралап жазып алдым. Эми confirm ду басабыз. 10 доллар салып, 2 доллар 80 цент иштеп алдык. Аны чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Эми тарифтер боюнча, VIP тарифтер боюнча биз алган тариф 10 доллар турат экен. Күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Бул сайт ошондо азыр 13 айбы, 2 ай иштеп берет экен. 2 айдын ичинде биз 252 доллар, 2 ай иштеп берет. Туура эмес эсептеп койгонбу, туура эмес жазып койгонбу? 252 доллар иштейт экенбиз. Ошондо ошо негизи 2 ай иштеп берет деп жазылып турат, бирок 2 доллар 80 центтен күнүнө чыгарсак, 60 күндүн ичинде биз 168 доллар иштейт экенбиз. А бул жакта 252 доллар иштейт деп жазып коюптур. Ошол, достор, 12-айдын 30уна чейин иштеп берет экен да. 30уна чейин, дагы 30 күн бар экен. Ошондо почти 3 ай иштеп берет экен да. 90 күнгө көбөйтсөң, 252 экен. Мен бул жерине эле көңүл буруп алыпмын. Ошо 90 күн иштеп берет экен, 252 доллар болот экен. VIP 2 тарифи 18 доллар экен күнүнө. Ой, күнүнө 18 доллардан иштейт экенсиздер. Акчаны 60 доллар салып алышыбыз керек экен. Андан кийинки тариф 200 доллар экен, күнүнө 58 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 500 доллар экен, күнүнө 148 доллардан. Андан кийинки тариф 1200 экен, күнүнө 355 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар. Биз VIP 1 тарифин алдык. Бул тариф 90 күн иштеп берет. 90 күндүн ичинде 252 доллар чыгарып алат экенбиз. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, VIP тарифтерин аябай чоң процент менен төлөп атат. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң экенин унутпаңыздар. Анан Team деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. 11, 14, 15, 15, үч линиядан 15% түшөт экен. Ошондуктан команда түзүп да иштегениңиздер абдан жакшы. Анан акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, бул жерге кирип, анан ушул жерден адрес алып, ушул адреске акча чыгарып алабыз. Акча 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Акча түшкөндөн кийин анан иштей берсеңиздер болот. Бул жерден, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден жанагы бар экен каналы, каналына кирсеңиздер болот. Ошол, достор. Анан бул жер аркылуу, эгерде артыңыздарда адамдар 10 доллардан өйдө акча салса, карусельди айлантып, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Ушундай, достор. Эми финансы деген жерине кирип, 10 доллар акча салынганы турат. Бул жерде 16дан 19 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарганбыз. Мына, достор, 2 доллар 80 цент түштү. 2024-жыл 10-ай 01, 16дан 19 өткөндө түштү. 16дан 19 өткөндө чыгарганбыз, 16дан 19 өткөндө түштү. Без комиссия акча чыгат экен, достор. Акча чыгып атат азырынча. Канча убакыт иштеп берет, точно 3 ай иштеп береби, билбейм. Риск бар, рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. VIP тарифтерин өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Негизи 10 доллар салдык, 2 доллар 80 центтен иштегенде 3 күндө өзүбүздүн акчабызды актайт экенбиз. 3 күн эмес, 4 күндө актайт экенбиз өзүбүздүн акчабызды. Ошол, достор. Анан 4 күндөн кийинки акча бул өзүбүз үчүн плюс экен. Баарыбызга ийгилик, тынч болуңуздар.